Assalamu alaikum Ruba Kebara карындаш. Чакырганыңызга келип бергениңизге рахмат. Сизге алкыш. Руба Kebara деген айым өзү ким? Алгач ушундан баштайлы. Өз өмүрүңүз тууралуу кыскача айтып өтөсүзбү? Бисмиллахир-рахманир-рахим. Мээримдүү боркер Аллахтын аты менен. Исмим Руба Kebara 1980-жылы 30 апрелде Данияда туулгам. Өзүм христиан чөйрөсүнөнмүн, үй бүлөм евангелист. Миссионер христиандар ошондой эле Евангелие динин жайылтуучулардан, мусулмандарды христиан динине үндөшөт. 1985-жылы биз Иорданияга көчүп бардык. Мен мына ошол чөлкөмдөнмүн. Менин атам чиркөөнүн пастору болууну чечти. Анткени кезинде чоң атам дагы чиркөөнүн пастору болгон экен. Чоң атам каза болгондо атам анын ордун басты. Ал чөлкөмдө 18 жыл жашап калдык. Ошентип атам мезгил өтүп Иорданияда 3 чиркөөнү ачты. Ал эми 2002-жылы биздин үй бүлө Америка Кошмо Штаттарына кирүү боюнча иммиграциялык уруксат алды. Анан мен бул жакка келип өзүмдүн таекеме жардам бере баштадым. Таекем дагы Американын Техас штатындагы чиркөөдө баптист миссионер жана пастор болуп иштечү. Жашооңузда дин кандай орунда эле, эмнеге ишенчүсүз? Мен аябай динчил болчумун. Анткени динди катуу карманган үй бүлөдө өстүм. Биздин үй дээрлик чиркөө эле болчу, анткени үйүбүздүн биринчи кабаты чиркөө болчу. Болгону экинчи кабаты үй деп эсептелинчү. Экинчи кабаттан чиркөөдө болуп аткан нерселерди угуп турчубуз. Анткени микрофондон жана аппаратуралардан чыккан үн угулуп турчу. Өтүп аткан дин жөрөлгөлөрүнүн баарын угуп турчубуз. Алхамдулиллах, Библиянын башынан аягына чейин жакшы билем. Мектепте жана университетте христиан дин окууларын үйрөнүп, Кудайдын сөзү жана миссионерлик боюнча магистрдик даражаны алганмын. Мындайча айтканда, мусулмандарга барып миссионерлик кылчумун, христиандык деген эмне, Христос деген эмне, анын баарын айтып түшүндүрчүмүн. Христиан динин тутунгандагы жашооңуз тууралуу айтып бересизби? Субханаллах, мен христиан динине аябай берилген христианка элем. Биз ар күнү бүт үй бүлөбүз менен Библияны окуп үйрөнчүбүз. Бүт үй бүлөбүз менен алтардын жанында чогулар элек. Баарыбыз отуруп алып Библияны аябай окуп үйрөнчүбүз. 12 жашка чыкканда чиркөөдө окутуучулук кыла баштадым. Атам мени воскрестик мектепте мугалим болуп эмгектенесиң деди. Андан кийин христиандык билимимди өркүндөтүп, христиан жаштардын арасында лидер болууга жетиштим. Христиан дининен качан күмөндөнө баштадыңыз? 2004-жылы атам каза болду, мен аябай чоң кайгыга баттым. Эмне үчүн Кудай жакшынакай жакшы адамдарды ушинтип алып кете берет деп ойлонууга өттүм. Мен атамдын оң колу болчумун. Атам мен үчүн өтө маанилүү киши эле. Апамы дагы аябай урматтачумун. Апам 6 баласы менен жесир калды. Эң кенже эним 7 жашта эле. Каржылай жактан жана эмоционалдык жактан өтө бир кайгылуу оор акыбалга туш болдук. Башка диндер менен, башка дин системалары менен кантип таанышып калдыңыз? Америка Кошмо Штаттарына келип, коомдун ар кайсы катмарларын көрдүм. Алар ар кайсы расадагы, ар кайсы диндеги адамдар экен. Христиан аялдар аларды кантип христиан динине алып келемин деп ойлондум. Башка диндерди иликтеп окуй баштадым. Ошентип мен коллежде окуп атканда, коллежде эл аралык күн деген өзүнчө бир күн белгиленчү. Ар улуттун студенттери өздөрүнүн улуттун кийимин кийип, музыкалар коюлуп, өзүнчө бир иш-чара өтчү. Ошол студенттердин арасынан мусулман достор таап, ошолор менен алака түзүп достошууга өттүм. Арасында жөөттөр дагы бар болчу, бирок сунниттер көп эле болчу. Мен болсо аларды христиан динине өткөргүм келип, чиркөөгө баргыла, Библияны окугула деп өзүмдүн насааттарымды айтчумун. Мусулман студенттер досторум болсо мага суроо берчү Библия боюнча. Мисалы, Библиянын кайсы жеринде ал өзүн Кудаймын деп айткан жери бар деп мага суроо беришчү. Мен болсо аларга Библиянын көп жеринде айтылганда, ата, уул жана жан бир үч илтикте деген түшүнүктү ага түшүндүрүүгө аракеттенчүмүн. Кыскасы айтор, мен мусулман досторума чиркөөдө мени кантип үйрөтсө, эмнеге окутса ошонун баарын түшүндүрүп, аларды түшүндүрүүгө аракет кылчумун. Сага биз такыр түшүнбөй атабыз. Иисус кантип эле биздин күнөөлөр үчүн өлсүн деп алар мага суроо беришти. Мен болсо чиркөөдө эмнелерди окуп үйрөнгөн болсом, ошолорду айта бердим. Анан билесиңерби, үйүмө келип алып ойлондум. Чынында эле мусулман досторумдун берген суроолорунун жөнү бар экен дедим. Мен чындап тутунуп жүрөм деген диниме чындап эле ишенемби? Ушул жагын бир жакшылап ойлонушум керек деп ойлонууга өттүм. Бул ойлор мага тынчтык бербей, Библияны кайрадан баштап окуп чыгууну чечтим. Мына ошентип Библия деген китепти барактап окуп чыксап, Библиядагы эч бир аятта мен Кудаймын, мага сыйынгыла деген жери чында эле жок экен. Мен аябай таң калдым. Иисус Христос эч убакта мына мен Кудаймын, келгиле дагы мага сыйынгыла деп айткан жери жок экен такыр китепте. Анда эмне себептен биз христиандар Иисуска Кудай катары сыйынабыз деп өзүмчө ойлондум. Буга эч жооп таппадым. Ошентип Кудайдан өзүң туура жолго сала көр деп сурандым.
бир нече айлар бою ушундай ойлорго малындым. Ойлонуп толгонуп чындыкты табуу мен үчүн оңойго турган жок. Иоанндын 17-бабынын 3-сабында мынтип турат. Иисус мынтип айтат: акырет жашоосу чыныгы жаратканды Кудайды таанууда турат. Ошол чыныгы Кудай Иисус Христосту элчи кылып жиберген. Чыныгы сыйынууга татыктуу бир гана жараткан Кудай. Мындайча айтканда бул ыйык жазууларда ла илаха иллаллах, Аллахтан башка Кудай жок деген маани айтылып атпайбы? Иисус Христос демек кадимки шахадатты айтып атпайбы? Мына ошондо мен бир гана Кудайга ишенеримди түшүндүм. Ошол Кудай Иисус Христосту пайгамбар катары жиберген. Мен Иисус Христостун мына ушул жолуна ишенемин деп чечтим. Бирок өзүмдү дале болсо христиан боюнча сезип, анда эмесе Куранды алайын дагы андан бир ката кемчиликтерди таап, мусулман досторума көргөзөмүн деп чечтим. Мусулман досторум мага Библияда көп катачылыктар, кемчиликтер бар деп көргөзүп жатабы, демек мен дагы Курандагы кемчиликтерди, катачылыктарды таап аларга көрсөтөмүн дедим. Мен Евангелиянын 4 китебин тең окуп чыкканмын. Мына ошол китептерди кайра баштан окуп чыкканымда катачылыктарды, карама-каршылыктарды көрө баштадым. Бул китептерде көп сөздөр болгону менен акыйкаты эмне экени айтылбайт. Мен христиан дин теологиясындагы окугамын. Мына ошол жакта дагы Библиянын 5% толук түрдө бурмаланганы байкалып турат. Чиркөөлөрдө бизде бурмаланган мына ушундай окууларга үйрөтөт, бирок эч ким мындагы катачылыктарга көңүл бурбайт деле. Анткени менен эч бир чиркөө башчылары буга көңүл деле бурбайт. Чиркөө башчыларынын көбү Библияны тек бир диний көрсөтмө катары пайдаланышат. Библиядагы сөздөрдүн, мындайча айтканда, бурмаланган сөздөрдүн мааниси чынында аябай тайыз. Библиядагы бурмаланган саптарга эч ким маани бербейт дагы. Кудайга эмоционалдык түрдө сыйыны өтө мааниге ээ. Мына ушундай өзүмчө бир карама-каршылыктан кийин мен Куран китебин ачып, алгач Аль-Бакара сүрөсүнө, анан Али Имран сүрөсүн окудум. Билесизби, бул китепке мен аябай чындап берилип сүңгүп кеттим. Анткени Куранда Иисус тууралуу аябай көп нерселерди таптым. Анан дагы өзүмдөгү бир чындыкты айтайын. Эгерде Куранда Иисус тууралуу айтылган эмес болсо, мен анда эч качан Куранга дагы, ислам динине дагы ишенбек эмесмин. Куран китебинде Иисус тууралуу айтылганы мени ушул Куран китебине өтө бир байлап койду. Ошентип мен Курандагы Иисустун мазмунун өзөгүн толук билгим келди. Курандагы Али Имран сүрөсүн окуп, мен Аль-Майда сүрөсүнө кириштим. Ошентип ар бир сүрөнү дыккат окуган сайын ичимде кандайдыр бир өзгөрүүлөр боло баштагандыгын сезип аттым. Бир чети Курандагы сырдуу бир сүрөлөрдүн маанисинин түбүн түшүнгөн сайын эмнегедир коркуп кетип, болду, мен Куранды окубаймын, Куранды таштаймын деп, кайрадан Куран китебин колума алып, кайрадан улам бир жаңы сүрөлөрдү окууга кириштим. Сүрөлөрдө, аяттарда Аллахтын эмне деп айтканын билгим келди. Курандагы Иисус тууралуу айтылган аяттардагы маани өтө терең экендигин аңдадым. Куранда Иисус айтып атпайбы? Акыйкатта мен Аллахтын кулумун. Мен Аллахтын кулумун деп атат Иисус. Мындайча айтканда, ал мен өзүм Кудаймын деген эмес. Ошентип мен Курандан улам Иисус өзүн мен Кудаймын деп айткан эместигин түшүндүм. Куранга болгон менин ышкым аябай күчөп, мен Аль-Майда сүрөсүнө чейин жеттим. Мен ошентип Аль-Майда сүрөсүндөгү алар элчиге түшүрүлгөндө Куранды уккан кезде чындыкты моюнга алгандарынан улам көздөрү жашка толгонун көрөсүң деген аятты окуганда менин дагы көздөрүмдөн буурчактап жаш агылды. Алхамдулиллах, мен үчүн бул бурулуунун, өзгөрүүнүн учуру эле. Мен дароо ошондо, о Аллах, мен чындыкты, мен акыйкатты билгим келет деп чындап чын дилимден кайрылдым. Ошентип, ошондон кийин дароо өзүмдү мусулман досторума жолуктум дагы, о досторум, мен мусулман болгум келип атат деп чындыкты айттым. А мусулман досторум болсо мени карап, эмне болдуң? Сен акылдан адашкан жоксуңбу? 2 ай мурда эле сен бизге мен эч качан мусулман болбоймун, мен мусулманчылыкка ишенбеймин деп атпадың беле дешти. Сен атүгүл өлсөм дагы христиан боюнча өлөмүн деп атпадың беле? Эми деги эмне болдуң деп алар мага суроо карашты. Мен болсо досторума өзүмдөгү болгон акыбалды, өзүмдөгү болгон өзгөрүүлөрдү айтып бердим. Алар мен айтып берген өзгөрүүлөрдү, менин жан дүйнөмдөгү сырларды угуп, алхамдулиллах, субханаллах деп алар кошо ыйлашты. Аллах сени аябай сүйөт экен дешти. Мен болсо түшүнбөй, эмнеге мындай деп жатасыңар деп сурасам, алар мага эртең орозонун эң алгачкы күнү дешти. Ошентип, орозонун алгачкы түнү мен мусулман болдум. Мен чынында аябай өзүмдү бактылуу сездим. Аябай эмоциям ашып-ташып, ал кубанычымды кимге айтаарды билбей турдум. Мен мусулманмын, мусулманчылык момундай экен, ислам мындай экен деп кимдир бирөөлөргө өзүмдүн сезгенимди, билгенимди айткым келди. Мусулман болгонуңузга үй бүлөңүз кандай карады? Эми алар үчүн бул өтө бир коркунучтуу нерсе болду. Алар менин мусулман болгонумду угуп, аябай шок болушту.
Христиан адамынын, мындайча айтканда пастордун кызы болуп туруп, мусулман болуп алганынын өзү алар үчүн өтө бир жаман жорук деп саналды. Бир сөз менен алар мени жакшы көргөн жок, жек көрүштү. Мага кол тийгизген учурга дагы кабылдым. Биздин христиан туугандарыбыздын бирөөсү мени ачуусу менен бычак менен могул жериме шиледи эле. Бул жерде адырга чейин тырык бар. Ооба, мага ошондой орой корс мамиле кылышты. Хрусталь вазасы менен артымдан желкемден келип бирөө чапты эле. Адырга чейин ошол жерде дагы менде шырам бар. Мына ошол соккунун кесепетинен ал жерде мен ооруканадагы реанимациялык бөлүмгө түшө жаздадым. Бүт баарым канжаланып, тытпаланып, мени жакшы эле согуп тепкилешти. Эми көрүп атпайсыңар, бул деген Америкада болуп аткан иш. Мен араб өлкөсүндө болгон жокмун да. Ошентип менин мусулман экенимди укканда, менин христиан туугандарым аябай жек көрүшүп, тепкилешип, акыры эсимден танып калгача сабашкан экен. Дээрлик 2 саат бою токмоктошуптур. Бир маалда эле эсиме келип, көзүмдү ачсам, христиан туугандарымдын бирөөсү мен сени урганымдын себеби сени жакшы көрөмүн. Жакшы көргөнүм үчүн ушинтип сени уруп атам десе болобу? Анткени сен туура эмес кылып атасың деп мени аябай кайра жекирди. Ошентип менин туугандарым мени ачык эле жеришти. Сен менин кызым эмессиң, сен менин тууганым эмессиң дегендер болду. Сенин мындан ары бизге керегиң жок деп аябай катуу сөздөрдү айтышты. Мен болсо өзүмдүн бөлмөмө кирип алып, эшикти жаап, аябай катуу булугуп ыйладым. Эмне кылаарды билбедим. Ыйлап бүткөндөн соң бир аз сооронуп, акырын келип көзгүнүн жанына карасам, көзүмдүн чети көгөрүп калыптыр. Мени болушунча тепкилешиптир, сабашыптыр. Эмне кылаарымды билбей делдиреп туруп калдым. Бүт бардык жеримде чоложо канжалаган. Бир маалда эле моюн жагымды карманап көрсөм, ал жерде аябай ооруксунду. Аңгычакты моюндан шыр этип кан кетти. Кан коюлуп моюндан ылдый карай акты. Менин бүт болгон эткен буюмдарымды алып алышты, телефонумду да кошуп алышты, эшигимди сырттан жаап салышты. Алар мени үйдөн сыртка чыгаргысы келген жок. А мен болсо үйдөн эптеп качып кетүүнү ойлондум. Аңгычакта эле көзүмө раковинадагы бир телефон көзгө чалдыкты. Дароо эле 911 кызматына чалдым. Ошентип мен полицияга чалдым. Полиция болсо 5 мүнөттөн кийин келди. Мен эмне дешти билбей турдум. Аябай булугуп демим кысылып аттı. Анткени менин мойнумдан аябай бууп, акыл эсим таңгыча мени кордоп сабап тепкилешкен болчу. Мен болсо полиция келгенде мага жардам бергиле дедим. Полиция болсо менин бир астма оорум бар экен, же дагы бир башка балекет оорусу бар экен деп ойлоптур. Өз бөлмөмдө эшикти тепкилеп кыйкырбасам, жардамга деп кыйкырбасам, полиция келмек дагы эмес эле. Полиция кыйкырган үн кайсы жактан чыгып аткандыгын билип аңдап, андан кийин биздин дарекке келди. Полиция келди дагы бөлмөнүн сыртынан чыга бериңиз мэм деди. Мен эшикти акырын ачып чыктым. Алар менин кебетемди көрүп, аябай таң калышты. Эмне болду деп сурашты. Полиция мени эшикке алып чыкты дагы көчөдөн мага суу беришти. Мен сууну жутуп демимди бастым. Полиция менден кайра эмне болду деп сурады. Мен болсо, мен мусулманчылыкты кабыл алгандан туугандарым мени ушинтти десем, полиция буга ишене алган жок. Полициялар мусулман эмес болсо дагы менин кордолгон кебетемди көрүп буга ишене алган жок. Диндин айынан эле ушинтип кордоп тепкилөө, сабоо Америкада жакшы көрүнүш эмес. Полиция менин кор болгон кебетемди көрдү дагы мага карап туруп, сен деген чоңоюп калдың. Эмне кылып, эмне коюшту өзүң билүүгө акылың жетет. Эмнеге сыйынышты, кайсы динди тутушту сен өзүң чечишиң керек деп айтты полиция. А мен болсо өзүмдүн аң сезимде бул тагдырды мага Аллах субханаху ва тааля өзү жиберди деп аттым. Эми болсо бул жерден кетиш керек дедим мен. Мына ошол сабалган, тепкиленген оор учур албетте артта калды. Ал күндөр арт жакта калса дагы жүрөгүмдө кандай бир боштук, кандай бир ыза бар. Ошентип туугандарымдын мага болгон тепкисинен, сабоосунан мен ушундай кордук көрүп, полиция келип, мени алардан сактап калган эсимде. Ал окуя мына ушундайча болгон. Полицияга телефон чалганыбыз туура эле болуптур да? Ооба, анткени алар мени өлтүрмөкчү болушту да. Андан кийин дагы үйдө олтурганымда туугандарымдын бирөөсү мени өлтүрүү ниетин билдирип ызаланды. Алардын бирөөсү менин мойнума бычак такап, биз сени сахабалардай кылып өлтүрөбүз дешти. Менин үй бүлөмдө улуту арабтар, бирок өздөрү христиандар болчу. Исламды мага караганда жакшы билгендери көп эле. Сахабалар тууралуу дагы билген эткендери аябай көп болчу. Ислам динин карманып мусулман болгон үчүн кордолуп, сабалган, куугунтук жеген сахабалардын тарыхын алар дагы билчү. Мына ошол окуяларды билгендиктен улам менин туугандарымдын бирөөсү мени сени сахабалар сыяктуу кылып өлтүрүп саламын, мууздап саламын деди. Мен өзүмдүн мусулманчылыгымды жаап жашырып жүрө бербестен аларга биринчи жолу, алгачкы жолу айтканда, болду эми. Мен мусулман экеним анык. Мен мусулманмын деп аларга ачык айттым. Айтор мага өзүмдүн туугандарымдын арасында, өзүмдүн чөйрөмдүн арасында мусулман болуп жүрүү чын эле өтө эле оор болду, өтө кыйын болду.
Мен жеке өзüm Иорданияда, Сирияда жаңадан мусулманчылыкты кабыл алган арабтарды билемин. Алар 10 жылдан бери ислам динин жашыруун карманып келишет. Эгер ислам динин мусулманчылыкты ачык карманышса, алар кордолуп сабаларын, ошондой эле тепкиленерин, атүгүл өлтүрүп да кетишерин алар билип, ошондуктан исламды жашыруун карманышат. Мен атүгүл дагы бир маалыматты айтып коеюн. Иорданияда ушундай бир эже сиңдилерди билем, аларды мусулманчылыкты кабыл алган үчүн эле өлтүрүп салышкан. Иорданиядагы христиан арабтар өздөрүнүн туугандарынын мусулман болуп кетишин өтө бир пасчылык, уятсыздык деп эсептешет. Эгер өздөрүнүн кайсы бир кыздары мусулман жигитти таап ага турмушка чыгып кетсе, шашпасын. Биз анын канын төгүп тимеле кыйнап өлтүрмөйүнчө тим койбойбуз дешет. Мен силерге чындыкты айтып атам. Мындай кара өзгөйлүк кайдан келип чыгат? Бул эми салтка байланып калган эле курнамыстык. Мисалы үчүн мен Иордания аймагындагы бир кыштакты билемин. Ал чөлкөмдө эч бир дагы мечит жок. Ошонусуна алар сыймыктанышат. Сыймыктанганынын себеби биз деген араб христиандарбыз деп сыймыктанышат. Эгер тарыхты карай турган болсок, мусулмандар Иордания аймагына бастырып киришкенде, бул жактагы отурукташкан калкка, жергиликтүү калкка силер же мусулман болосуңар, же жизя, салык төлөйсүңөр деген. Жергиликтүү калк өтө бай болгондуктан алар мусулман болбостон жизя төлөшкөн. Калган жакыр мусулмандар болсо, мусулманчылыкты кабыл алып, ошол динди өзүнө тутунушкан. Алар жизя, мындайча айтканда, салык төлөй албагандыктан мусулман динин кабыл алышкан. Негизи мусулмандар бул аймакты басып алып, мажбур түрдө мусулман кылган деген бул туура эмес түшүнүк. Жизя деген салыктын түрү мамлекет, өкмөт ошол элди коргогон үчүн төлөнчү салык болуп эсептелет да. Ошондо жергиликтүү элди кимден коргоп берген атат өкмөт? Рим империясынан да, перстерден. Айтып кете турган болсок, зекеттин көлөмү жизяга караганда аябай көлөмдүү. Жизя салыгы болсо өтө бир аз өлчөмдөгү салык болчу. Кыскасы, жанагы жергиликтүү христиан арабтар биз таза кандуу христиандарбыз, биз деген мусулман эмеспиз деп ошонусуна сыймыктанышат. Ал эми менин мусулман болгонума мына 5 жыл убакыт болду. Алхамдулиллах, дават кылып, мусулманчылыкты колдон келишинче жайып жүрөм. Иорданиянын аэропортунда самолет менен келип конуп түшүп, көзөмөл постунан өтүп баратканда мени кармап алышты. Дароо камакка, түрмөгө алып барышты. Эмнеге мындай кылып атасыңар десем, анткени сен мусулман болуп алсың дейт. Биз сенин укугуңду коргоо үчүн мына ушинтип сени жактап атабыз дейт. Тилекке каршы Иорданияда жаңы мусулман болгон адамдардын укугун коргоо боюнча иштер өтө начар жүрүүдө. Мусулманчылыкка өткөнүм үчүн мени түрмөгө камашып, ал эми түрмөдөн кайра чыкканда мени сүйлөшкөн жигитим мени таштап кетти болобу. Бара турган жерим жок. Же бир тааныш досторум жок. Эч кимди бир таануучу да эмесмин. Өтө бир кайгыга, депрессияга батып жүргөн учурум эле. Андан соң мага чагым уюштура башташты. Мени ушактап, мусулман жамаатына жамандап, мен тууралуу жаман сөздөрдү таратууга өтүштү. Бул кыз калп эле мусулмандардын арасында мусулман болмуш болуп жүрөт. Чындыгында мусулмандардын арасындагы бул шпион мусулманчылыкка өткөн христиандарды байкап туруп, аларды ата-энесине сатуу үчүн атайлап мусулмандардын арасында жүрөт деген имиштерди чыгарышты. Кыскасы, болушунча мени мусулмандарга жаманатты кылып ушактоого аракеттеништи, жаман сөздөрдү таратышты. Бул кыз чындыгында мусулман жамаатындагы чиркөөнүн бир шпиону деген ушакты таратуунун далалатын кылышты. Бул кыз деген өзү Американын жараны. Демек, Американын ФБР же ЦРУсу мына ушул кыз, мына ушул шпион аркылуу мусулман жамаатына кирип, анын ичин иритип, чиритип, Америка өз максатына жеткен атат деген ушундай бир ушак айың мага чындыгында өтө катуу тийди. Ошентип мен кантип өзүм бактылуу болом деген нерсени ойлой баштадым. Эгер ойлоп көрсөм, мен өзүмө гана көңүлдүн баарын өзүмө буруп, өзүмдүн гана бактылуулугумду ойлоп жүрүптүрмүн. Өзүмө эмес, Аллахка гана таянышым керек эле чынында. Мен мусулман болгондон кийин жанагы ушак айыңдардын кесепетинен мени мечиттен кууп салышты. Мечитке атайын келип, ошол мечитте намаз окуйын, сыйынайын десем, сен бул мечитте сыйынууга татыктуусуң деп мени жерий башташты. Мени бир тааныбаган, мени билбеген эле бир мусулман кыз бар эле. Ал мени келип аябай коргоп, бул кызга тийишпегиле. Бул кыздын көөдөнүндө, жан дүйнөсүндө ислам бар экенин, мусулман экенин силер кайдан билесиңер? Анын ислам динине болгон ышкысын силер билбейсиңер. Анын жаны кекиртегинен чыгып кеткенинче ал мусулман болгонду уланта берет. Мейли капыр десеңер дей бергиле. Бирок бул кыз жан дүйнөсүндө мусулман болуп атпайбы деди. Ошентип ал кыз мен тарапта болуп мени коргоду. Силер бул кызга бул мечитке келбегин, сыйынбагын, намаз окубам деп айтканга акыңар жок деп мени жакшы эле коргоду ал кыз. Ошентип убакыт өттү. 2 жылдан кийин мен
тиешелүү тараптан Египетке барып христианчылык боюнча жана ислам туурасында лекция баян өтүп берүүгө өзүнчө бир мага сунуштар болду. Андан кийин качкындар иштери боюнча алектенчү өзүнчө бир коммерциялык эмес уюм ачып алдым. Мен ачкан ал уюмдун максаты качкындарга тамак аш жагынан жардам берип, ошондой эле үй-жай керектүү буюм тайымдарды берүү жагынан жардам берүү эле. Бул жерде христиан миссионерлер өтө көп болгондуктан, ошол мусулман качкындарын бизден кызганып, өзүнүн диндерине тартуу аракеттерин чынында эле көрүшөт. А мен болсо ошол качкындарды чыныгы ислам динине үндөп, ошол туура эмес жолдо, акыйкат эмес жолдо жүргөн христиандардан кантип мусулмандарды өзүмө имеремин, кантип аларга акыйкатты жеткиремин деп өзүнчө сарсанаамын. Мен качкан мусулмандарга колдон келген аракетимди жасап, колдон келген үгүтүмдү жасап, дават кылып атам. Христиандар үгүт кылып жаткан ошол мусулман качкындарга айтарым, биринчи кезекте диний жактан өтө сабаттуу болуш керек. Ислам деген эмне экенин, ислам дини өзү эмнени билдирерин алар чындап окуп үйрөнүшү керек. Христиан миссионерлери үгүтү менен мусулман качкындарына келип кандай бир суроолорду беришкенде, ислам тууралуу, мусулманчылык тууралуу конкреттүү, сабаттуу жооп бергидей болушу керек. Ал үчүн аларда чыныгы туура жолдогу, акыйкат жолдогу илим болушу керек. Антпесе христиан миссионерлери суроо берсе, мен аны билбейт экенмин деп туруп бериши ыктымал. Рахмат карындашым. Силер менен таанышуу мага жагымдуу болду.